Өткен сутка ичинде 20 бейтап ооруканадан чыгарылды. Бишкек шаарынан 3, Чүй областынан 11, Ош шаарынан 1 бейтап жана Нарын областынан 5 бейтап айыгып чыгып кетишти. Лабораториялык тастыктоолору жыйынтыктарынын отрицательный болуп чыгып кетишти. Мындан тышкары үй карантинге чыгарылгандардын стационарлардан 82 киши которулду. Обсерваторлордан ошо Бишкек шаарынын четиндеги обсерватордон 77, Таластык ооруканасынан 5, ошо оорунун белгилери жок формадагы табылгандардын ошо 82 кишиси ошо үй карантинге, ошо изоляцияга которулуп чыкты. Мындан тышкары жалпы сутка боюнча 5011 лабораториялык анализ жүргүзүлдү. Ошол 5011 киши текшерилди дегенди билдирет. Ошол лабораториялардын жыйынтыктары боюнча деген дагы республика боюнча бир сутканын ичинде 192 жаңы ушу COVID-19 жугузуп алган учурларды каттоого алып, мына бүгүнкү күндө Бишкек шаарында 94, Чүй областында 62, Ош шаарында 16, Ош областында 14, Ысык Көл областында 2, Нарын областында 2 жана Талас областында 2 жаңы ушул табылган учурлар каттоого алынып, бүгүнкү күнү биздин медициналык көзөмөлгө алынгандыгын айтып кетем. Ошентип жалпы республикабыз боюнча 2981 учур каттоого алынып, бүгүнкү күндө ошо Жалал Абад областында 206, Ош областында 300, Ош шаарында 323, Чүй областында 369, Бишкек шаарында 1010 учур, Баткен областында 40, Нарын областында 431, Ысык Көл областында 35, Талас областында 27 учур жана ошол эле жалпы сандын ичинде 240 учуру ошо чет жактан келген биздин мекендештердин арасында табылгандыгы. Муну силерге маалымат бар. Бүгүнкү күнү мына бейтап биздин бейтаптардын саны стационарда 498 бейтап бар, оор абалда 30, орточо абалда турганы 128. Бүгүнкү күнү реанимация жандандыруу бөлүмдөрүндө 5 оору турат, канааттандыраарлык калыбында 340 жана үйдө үй изоляциясында 385 адам туруп атат. Чыгарылганы 1981. Үйдөгү чыгарылган дагы домашний изоляцияга бейтапканалардан, обсерваторлордон чыгарган 82 адам ушу мына үй шартында изоляцияда болуп медициналык көзөмөлдө туруп атат. Бүгүнкү күнү ушу каза болгондордун саны 35ке жетип отурат. Ошо кыскача токтоло кетейин. 1958 жылы төрөлгөн, туулган биздин бир жаран келген. Ысык Көл областында Түп районунда болгон. Ошо 15 июнда келип дарыканага, биздин ооруканага келип кайрылган. Ушул пневмониясы жана респиратордук инфекциянын белгилери менен абалы өтө оор болуп, ошо дарыгерлерге кайрылганга мажбур болгон экен. Эпитанализин карап көрсө, ошо 8 июндан эле дене табы көтөрүлүп, деми кыстыгып, анан ошо шалдырап, ошол биздин дарыгерлерге келип, ошол жерден жанакындай дарылоого алынган экен. Ошол жерде уколдорун алып, дарыланганга карабай ошо акыбалы деген жакшырбай тургандан кийин ошо инфекциялык бөлүмгө которулуп, түптөн ал жерден ал акыбалы оордоп, күндөн күнгө ошол оорлоша берди.
ошон үчүн интенсивдүү терапияга да алынды эле. Азырдан ошол жасалган аракеттерге, медицина кызматкерлеринин толук болгон аракеттерине карабастан, андан кийин да реанимациялык шарттарды жасаганга үлгүрүп, бирок жыйынтык бербестен бул бейтап ошо ооруканада каза болуп калды. Коюлган диагноз ошо оң жак тараптуу пневмония, курч мүнөздө турган жүрөктүн иштеши жетишсиздиги болуп калды. Мындан тышкары Кара Суу району Ош областынан 1959 жылы төрөлгөн дагы бир бейтап кайрылган, 17 июндан ооруп баштаган экен, температура көтөрүлүп, жөтөл кошулуп, мындан тышкары деми кыстыга баштаган. Ошон үчүн дарыгерлерге келип, ал жерден ПЦР анализдер алынган экен, ошол COVID-19 жугузуп алган жокпу деп. Ошол эле учурда ошол жерде бир жеке менчик ооруканаларга жатып, ошол жерден дарылана баштаган. 14 жылдан баштап бул бейтап диспансердик учетто турган экен, баягы острый инфаркт, гипертоническая болезнь деп. Анан ошол эле кезде ошол дарыкана ооруканага келгенде ошол жерден болгон дарылоо жүргүзүлгөн, бирок ошол дарылоо жыйынтыгын бербестен ал акыбалы өтө курч мүнөздө, кескин түрдө курчуп кетип, ошол курч мүнөздөгү дем алуу жетишсиздиги менен реанимация шарттарына карабастан бул бейтап дагы каза болуп калды. Дагы бир 1961 жылы төрөлгөн дагы бир аял киши Ош областтык ооруканага да ошол жерден инфекциясына жаткызылган, 18 июнда келип түшкөн экен. Ошол эле кезде диагноз келгенде коюлганы өтө курч мүнөздө өтүп аткан коронавирустук инфекция, эки тараптуу пневмония болуп калган. Мындан тышкары жанагындай дем алуу жетишсиздиги 3-4 степенге барып, мындан тышкары ошол ар кандай синдромдор кошулуп калган, ОРДС, ДВС деген синдромдор болгон экен. Келгенде деген ушу дене табы көтөрүлүп, жалпы шалдыроо болуп, ошол аппетит жок, жанагындай тошнота, ошол жерде бөйрөк дагы туштары ооруп, анан жанагындай кыймыл аракеттери дагы аябай начарлап калган. Бул кийин сурамжылоо учурунда деген такталганда ошо 9 күндөн ашык ушул айтылып келген симптомдор менен жаткан, самолечение жасап, өз алдынча дарылоону дагы аракет кылган экен. Ушул жерде антибиотиктерден бир нече түрүн, мындан тышкары дене табын түшүрө турган дары дармектерден болуп, ошол эле учурда ал акыбалы деген аябай начарлап, күчөнүп берген. Мындан тышкары анан алып келип, жанагындай биздин скорыйды чакырып, ошол жерге кайрылганда ушул ковид болуп калбасын деп баягы подозрение калтырып, Ош областтык больницага которулган. Кийин сурамжылап анамнез чогултуп келгенде, ошо кийинки жылдары гипертоническая болезнь деп, ошо кан басымы аябай бийик болуп, ошо диспансердик учетто турган экен, дайыма ошо дарыланып турган экен, бирок кийинки кезде мына COVID-19 кошулуп ошо жугузуп алган экен. Кайсы жерден жугузуп алган дагы ошо айта алган жок дейт. Анан болгон аракеттер көрүлгөн экен, дарылоонун баардык мүмкүнчүлүктөрү кошулган. Ошого карабастан мына бул бейтап дагы ошо реанимация шарттарына карабастан ошо кийинки кезде полиорганный жанагындай недостаточность деп органдар отказ берип, мына бүгүнкү күндө бул коронавирустук инфекциядан дагы көз жумду. Саламаттык сактоо министрлиги ушул жакындарына жана булардын туугандарына ушул терең кайгыруу менен көңүл айтабыз.